Шаар өсүп өнүгүүдө, көптөгөн жаңы объектилер курулууда. Алардын басымдуу бөлүгү жеке ишкерлер жана тендердин жеңүүчүлөрү тарабынан курулууда. Тилекке каршы көпчүлүк учурда бизге майыптыгы бар адамдарга маани берилбей калат. Эгерде мамлекет соода жана бизнес борборлорунан бардык курулуш компанияларынан жеткиликтүүлүктүн элементтерин, пандустарды, лифттерди, тактилдик белгилерди, аудио информаторлорду жасоону талап кылса, анда шаарыбыз ири инвестициясыз эле алдаганча жеткиликтүү болуп калмак. Бул жолдорго, тротуарларга, коомдук транспортко дагы тиешелүү. Бизге физикалык жактан гана эмес, маалымат алуу да кыйын. Эгерде мамлекет бардык мекемелерден сурда котормо, аудио, брайл шрифти форматындагы маалыматтарды жаратууну талап кылса, анда өлкөдөгү өзгөрүүлөр көп күттүрмөк эмес. Бириккен Улуттар уюмунун конвенциясы майыптыгы бар адамдардын өлкөнүн жашоосуна толук кандуу катышуусуна шарт түзүү зарылдыгын белгилейт. Биз көз карандысыз жашоону каалайбыз. Биз өзгөрүүлөрдү күтөбүз.